Жакшы да, өзүңүздөр кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Атам жакшыбы? Ооба, биз да жакшы. Жакшы жүрөбүз. Күйөө балаңыз да жакшы, үйдө, бүгүн выходной. Жөн жай эле чалдыңызбы, апа? Канча? Ооба, күйөө балаңыз да бар, апа, сурай бериң. Кечээ эле айлык алган күйөө балаңыз. Ооба, кечээ күйөө балаңыз айлык алып келген. Канча керек дейсиз, апа? Канча дедиңиз эле? Атамабы? Күйөө балаңыз эмнеге жүрөгү кармайт эле? Күйөө балаңызга чалып сурасаңыз, сизге жок десем уят эми, кайненеси болуп атсаңыз. Күйөө балаңыз тем более. Ооба. И так? Ооба. Кыргызстанга салып ийди, Кыргызстанга салып ийди деп болсо. Атат как раз. Ооба. Болуптур, апа, азыр мен. Хорошо. Эмне болду? Иштеп иштеп койбойсуңбу, акчаны Кыргызстанга салып ийдим де. Жок, эми менин апам. Сурап бергенден кайра сураш мага недоумение болуп атат да, берип албай. Ой, берсеңиз, менин атыма берипсиз. Эмне болду? Сеники, меники болуп калды. Жок, сураш кыйын болуп калат кайра дейм. Мындай постоянно албайт, биринчи жолу алып атат го. Мантыгыңды нормально өзүң дейинчи, мен нормально ичип отуруп. А мантыгыңызды кызгандасызбы сиз? Давай анда картасын ичип которуп коебуз. 100 000 сурап атат, атама керек болуп калыптыр. Берип туруң, а? Качан берет экен? Эми берет да эми. Берсе болду, качан болсо деле. Точно элеминби? Санап берейинби? Ооба, Мындай эле. эсептең, эсептең. 10, 20, 30, 40, 50. Айтып коеюн, кайра карыз жазып кой, эртең сурайын кечке. Неге менин атыма карызга бересиз? Анан эмне кылайын, анан эми менин анан тирилигим бар да, же берип алып же сурай албайсың, сенин туугандарың келип алып же акчаны. Эси болсо, качан сурады менин туугандарым? Жок, берип алып кайра сурай албайм дейм өзүм. Э, жөн коюң, эй. Сенин тууганың, сенин тууганың да, менин тууганым сенин тууганың болот. Менин тууганым, менин тууганым сиздин тууганыңыз, сиздин тууганыңыз менин тууганым. Сенин тууганың сенин тууганың, менин тууганым сенин тууганың болот. Ыраазысызбы? Эртең сурайм кайра. Ыраазысыз, а, братан? Мен сизди жакшы Ой, көрөм, сүйөм. эмнеге I love жазып you, коко чама. I love you, давай. Эмнеге жазып? Бар, бар экен. Карыз. Бар, бар эке, жони. Кеттиби? Мен билем, ар бир эле аял өзүнүн жолдошун мактай бербейт. Мен бул видеону ушул жака сактап койгум келет, анткени бүгүн мен өзүмдүн жолдошума ыраазычылыгымды билдиргим келет. Менин жолдошум эң мыкты адам. Жони, мага эч нерсе маанилүү эмес: жолдошум канча акча табат, кайсыл жерде иштейт, кандай жагдайда жашайбыз, кандай күндөр келет, кандай күндөрдү өткөрүп жатабыз. Биз чогуу өткөрүп жатабыз, биз чогуу көрүп жатабыз. Ошон үчүн ар дайым биз сиздин жаныңыздабыз. Кызыңыз, балаңыз, мен, биз төртөөбүз чогуу биргеликте. Биз өзүбүз ниет кылган, максат кылган нерселерге биз биргеликте жетебиз. Жана ошондой эле мыкты эркектин артында мыкты аял турат дейт. Биз мыктыбыз. Ошон үчүн менин жолдошума ар кандай жаман негативдерди жазбай эле коюңуздар, сураныч. Менин жолдошум кандай экенин мен гана билем. Сиздер жөн гана ушул образдагы жөнүнү көрүп жаман көрбөңүздөр. Ошон үчүн бизди колдоп, катталып кетиңиздер. Биз ниетине киргенбиз, бизди колдоп коюңуздар.